Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala hayr halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnşallah Tevhid kitabının 7. sabahımızda ulantabız. Bu sabahta 6. bölüm. Bu bölümün teması hafta aytып жатат. Babu tefsiri tevhid ve şehadet en la ilahe illallah. Tevhiddi çeşmelөө jana la ilahe illallah kelimesini çeşmelөө bölümü dedi. Oşonu tefsirlөө bölümü. Söz türlü bu bir kitapta okuganda murunku aldыңкы bölümlerге байланышын билишибиz керек. Bu bölümdün murdakı bölümlerге kандай байланышы бар? Bu alım başında bizge Tevhiddin her bir adamga millettүү түрдө важип экендигини баяндады. Анын артыкчылык фазилеттерин баяндады. Анан аны бузуучу нерсе ширктин коркунучуну баяндады. Андан кийин ошо тевхидке чакыруу, адамдарды чакыргын деп, дават кылгын деп, ошол нерсеге үгүттөп, анан бул бөлүмдө келатат. Ошол тевхид биз тевхиддин важип экенин үйрөндүк да, тевхиддин важип экенин үйрөндүк. Анын артыкчылыктарын билдик, аны бузуучу коркунуч ширкти билдик. Эми ошол тевхид деген эмне бул? Жалпы эле жөн эле айтылып калган сөзбү тевхид деп? Же анын терең маанилери барбы? Сөзсүз түрдө ошону чечмелеп билишиң керек деп атат. Tevhid деп эле үстүртөн эле айтып койбостон, анын тевхиддин кандай бөлүктөрү бар? Tevhidди бузуучу нерсе ширктин кандай түрлөрү бар? Биз ширктин коркунучун алдык да өткөнкү бөлүмдөрдө ширктин канчалык коркунучтуу экенин билдик. Эми ошонун коркунучун билгенден кийин сөзсүз түрдө анын түрлөрүнү үйрөнүш керек. Кандай түрлөрү бар? Кайсы амалдар ширк болот? Жана тевхидди кайсы нерселер бузат? Ошону баардыгын эгер-чикирине чейин үйрөнөсүң. Мына чыныгы тевхид ушул деп туруп тевхидди сага ачык айкын баяндап берип атат. Демек, бул илим талап кылууда дагы, дават кылууда дагы бирөөлөр менен мухариф деп коет, ошо адашкан жамааттар болсо, ошолор менен каршылаштар менен муназара жанагындай талашуу болгон болсо, ой пикир алмашуу болсо дагы ушул жол менен кылыш керек. Биринчи илим талап кылуучу жалпы эрежелерди алыш керек. Бул алым ошондой кылып атат. Сизге жалпыдан эрежелерди берди. Тевхид бул важип нерсе, тевхиддин фазилеттерин айтты, тевхиддин каршылашын, ширктин коркунучуну ошого дават деп жалпы сага түшүнүк берди. Биз значит тевхидке амал кылышыбыз керек экен, тевхид важип экен, фазилеттерин билдик дегенден кийин эми илим талап кылганда да ошондой. Биринчи алдын эрежелерди, жалпы эрежелерди берип туруп, анан ар бирин икир-чикирине чейин чечмелеп баяндайт. Ошондой эле бирөө менен талашып калсаң дагы каршылаштар менен аны менен ой пикир алмашканда биринчи нерсе жалпы эрежелерге келишип алыш керек. Мисалы үчүн кандайдыр бир маселеге талаш болсо, бул маселенин далили кандай, тигинде бул далил деп отурбастан биринчи кой, бизде далил деген нерсе экөөбүздүн ортобузда келишкен нерселер кайсы нерселер бар? Куранды далилдеп билебизби? Сүннөттү далилдеп билебизби? Сахабанын фатвасын далилдеп билебизби деп анан ошолорго келишкен болсоң, ошонун негизинде аны менен талашасың. Башка диндегилер болсочу, башка диндегилер. Мисалы үчүн христиан болсо, ал Куранды эмен албайт. Ал менен өзүнө жараша далил айтасың. Сен эмне фитрат жаратылышты далилдеп билесиңби? Акылды далилдеп билесиңби? Ошонун негизинде аны менен сүйлөшөсүң. Демек, биринчи жалпы эрежелерге келишип алыш керек. Бул алым илим талап кылуучу менен келишти мына. Ар бир адамга силерге тевхид важип экенин баяндады, тевхиддин фазилеттерин баяндады, анын коркунучу ширктин коркунучун баяндады, тевхидке дават кыл деди да, анан кийин эми келем. Ошол тевхидде башынан бери 6 бөлүмдөн бери тевхид жөнүндө сөз болуп атат. Ошол тевхид эмне, кандай нерсе деп туруп ошону чечмелеп атат. Ошону чечмелеген бөлүм бул бөлүм. Анан бул бөлүмдө аягында айтат, ушул бөлүмдөн баштап мындан кийинки бөлүмдөрдүн баардыгы ушу тевхидди чечмелөөсү болот дейт. Кандайча десең, тевхиддин важип болгон деңгээлине, ширктин чоң ширк, кичинекей ширк түрлөрүнө ар бир амалга жеке-жеке келет. Мисалы үчүн тумар тагынуунун өкүмүн алып келет, жана назыр кылуунун өкүмүн алып келет, Аллахтан башкадан ортомчу кылып дуа кылганын өкүмүн алып келет, сыйкырыкчылыктын өкүмүн алып келет. Ар бири ошол тевхидди бузуучу амалдар болуп эсептелет. Демек, тевхидди ушул бөлүмдөн баштап, ушул бөлүмдөн кийинкиси баардыгы ушу тевхиддин икир-чикирине чейин чечмелөө болуп эсептелет. Бул бөлүмдө негизги максаты ушул
дават кылууда дагы, тавхидке үйрөнүүдө дагы жалпы эле үйрөнүп коюш, үстүртөн үйрөнүп коюш пайда бербейт деп атат. Демек, Ахлү-Сүнна ва жамаатта илим алган адам, ошол жолго адамдарды чакырган адам, биз тавхидке чакырабыз адамдарды. Тавхидти эң биринчи тавхид зарыл, тавхид важип, тавхид милдеттүү деп эле жалпы сөздөрдү үйрөнүп алып жетиштүү эмес. Сөзсүз түрдө тавхид деген эмне дегендин ар бир амалны икир-чикирине чейин үйрөнүш керек. Жана дават кылганыңда дагы үстүртөн эле айтып койбостон, ошону икир-чикирине чейин үйрөнүп, жеткириктүү баяндаганды үйрөнүш керек. Ошон үчүн айтып атат шейх, мындан бuyагы эми тавхидти сага чечмелеп берейин деп атат. Демек, бул китебинин аягында 60 бөлүмбүт ушу тавхидти чечмелөө болуп эсептелинет. Бул бөлүмдө айтып атат. Тавхидтин жана ла илаха иллаллах келимесинин чечмелөөсү деди, тафсири деди. Негизи экөө бир эле сөз. Тавхид деген жалпыраак сөз. Ошол тавхид деген эмне? Ла илаха иллаллах келимеси бул тавхид. Бирок тавхидтин бир бөлүгү. Тавхид деген рубубия, улухия буну өткөнбүз, үч түрдөн жалпы эме. Бирок эң негизгиси ла илаха иллаллах келимеси. Ошол ла илаха иллаллах келимесинин туура мааниси деп айтып атат. Ошону чечмелеп атат. Ушул теманы алып келди дагы, ушул калиманы туура чечмелей турган, туура маанисин баяндай турган 4 аят, анан бир хадисти далил кылды. Эми баарыбыз билебиз, мусулман адам мусулман болуш үчүн ла илаха иллаллах деп күбөлүк бериш керек. Шахадат ла илаха иллаллах деп күбөлүк бериш керек. Бул ар бир адамга эң биринчи милдет болгон нерсе дагы ушул келиме. Ла илаха иллаллах деп күбөлүк бергенден кийин гана мусулман болот. Жана бештин ачкычы дагы ушул келиме. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айткандай эле, кимде ким акыркы сөзү ла илаха иллаллах болсо, ал бешке кирет деди. Башка бир хадисте кимде ким ыхластуу абалда Аллах Таалага ушу ла илаха иллаллах деп айткан болсо, күбөлүк берген болсо, ага тозок харам болот деди. Жер жүзүнүн жаралуусунун, жер асмандын жаралуусунун максаты, адамдын, инсандардын бүт баарын жаралуусунун максаты дагы ушул ла илаха иллаллах келимеси үчүн. Эмне үчүн? Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок, жалгыз Аллах ибадатка татыктуу деген ушул нерсе орундолуш үчүн гана Аллах Таала жараткан. Бул ла илаха иллаллах келимеси жөн эле айтып кое турган келиме эмес. Бул ушунчалык шариатта чоң орду. Мусулман ушу менен исламга кирет. Мусулман кафир болуп адамдар ушул калиманын негизинде экиге бөлүнүшөт. Адамдар бейиш ээлери, тозок ээлери болуп бөлүнгөнү ушул калиманын негизинде бөлүнүшөт. Кимде ким акыркы сөзү ушул болсо, анда ал бешке кирет. Демек, бул калиманын шариатта орду өтө чоң. Жер асман жада калса, жер асманды кармап туруусуна себеп болгон нерсе ушул калима. Хадисте келгендей, качандыр жер жүзүндө Аллах Аллах деп айтылбай калганда, ушул ла илаха иллаллах сөзүнө амал кылынбай, ла илаха иллаллах айтылбай калганда, анда кыямат болот. Демек, жер асмандын туруусунун себеби ушул ла илаха иллаллах калимасы. Ошон үчүн хадисте дагы келет, Нух пайгамбар өзүн балдан чогултуп айтты. О балдарым, билгиле деди, эгерде жер асман, анын ичинде баардык нерсе таразанын бир жагына коюлуп, ла илаха иллаллах бир жагына коюлса, анда ла илаха иллаллах келимеси жеңип кетет деди. Демек, ушунчалык бул орду чоң келиме. Эми биз ар бир мусулман шахадат ла илаха иллаллах, исламдын эң биринчи парызы ла илаха иллаллах деп күбөлүк берүү дедик, Күбөлүк берүү деген эмне? Күбөлүк берген адам биринчиден ошол күбөлүк берип аткан нерсесине билиш керек, маанисине түшүнүш керек. Жөн эле бир адам казын алдыга барып, сотко барып, мен күбө катары бардым, бир жерге сотко күбө катары барсам, бирок неге күбө болуп атканын билбесең пайда бере бербейби анын күбөлүгү? Пайда бербейт. Бир иш боюнча күбө катары өтүп атасың. Анан барсаң, не иш экенин билбей барган болсо күбө, анын күбөлүгү кабыл кылынбайт. Ошол сыяктуу эле ла илаха иллаллах деп күбөлүк берген адам анын маанисин билиш керек сөзсүз түрдө. Жөн эле айтып кое турган сөз эмес бул. Ла илаха иллаллах деп айтып койсоң болду, тозок арам болуп бешке кирип кала турган нерсе эмес бул. Сөзсүз түрдө биринчиден анын маанисин, күбөлүк берип аткан адам анын маанисин билиш керек. Жана ошондой эле аны жүрөктөн ошого ишеним болуш керек. Эгерде ошо жүрөгүңөн жалган деп атсаң, аны ишенбей жаткан болсоң, ал күбөлүгүң туура болбойт. Жана ошондой эле ал күбөлүгүңдү сөз менен айтышың керек. Соттун алдыга бардың, күбөлүк берген адам.
Ал ошол окуяны билесин, ишенесин, бирок мен ичимде билип турам муну. Билем кандай экен, бирок мен силерге айтпайм. Күбөлүк берем, айтпайм десең, ал күбөлүң кабыл болбойт, чынбы? Ошондой эле ал сөздү айтыш керек тил менен. Түшүнүктүбү? Демек, күбөлүк берүү дегендин мааниси ушул маанилерди камтыйт. Эми ушул калиманын орду чоң экен, шариятта ушунчалык орду чоң экен. Бул жөн эле сөз менен айтып кое турган нерсе эмес экен. Сөзсүз түрдө мусулман адамга кайсы нерселерди билиш керек? Ушул калимага карата бул калиманын түркүктөрүнө кайсы нерсеге курулгандыгын жана бул калиманын шарттарын билиш керек. Бул кайсы шарттар менен мусулманга пайда берет? Жана бул калиманы бузуучу нерселер эмне? Ошолорду сөзсүз түрдө мусулман адам үйрөнүш керек. Демек, бейиштин ачкычы бул ла иляха илlallah калимеси болуп атабы? Ар бир мусулмандын максаты бейишке кирүү үчүн бул. Ушул ла иляха иллаллага ишенип амал кылсаң киресиң деп атат. Сөзсүз түрдө анын маанисини, шарттарын, аны бузуучу нерселерди үйрөнүш керек. Тилекке каршы азыркы күндө көпчүлүк мусулмандар не ла иляха иллаллахны айтабыз, бирок маанисини билбейбиз, туура маанисин билбейбиз. Ошол эле учурда ла иляха иллаллах деп айтат, ла иляха иллаллах бузуучу, мунун маанисин бузуучу көптөгөн амалдарды кылып коюшат да. Ошол себептен мусулманга эң милдеттүү болгон нерсе мунун маанисин, туура маанисин үйрөнүш керек, анын шарттарын үйрөнүш керек, аны бузуучу нерселерди үйрөнүш керек. Эми бул алым ушул бөлүмдө ушул ла иляха иллаллахнын туура маанисини чечмелеп берет. Биз бул далилдерин окурдан мурда бул 4 аят алып келди. 4 аят, 1 хадис. Далилдерин окурдан мурда ушул ла иляха иллаллахнын туура маанисини жана ошондой эле анын түркүктөрүнү жана ошондой эле анын шарттарын алып өтөбүз, анан далилдерди окуйбуз китептеги. Бул ла иляха иллаллахнын мааниси, туура мааниси не? Ла ма'буда бихаққин иллаллах. Сыйынууга татыктуу жалгыз Аллахтан башка эч бир зат жок. Сыйынууга татыктуу деген сөз негиздүү. Муну каяктан аз келет иншалла. Мунун маанисинде сыйынууга чыныгы татыктуу Аллахтан башка эч бир зат жок деген маани. Ла иляха иллаллах деген ушул мааниде. Мунун мааниси неге татыктуу деп айтып атабыз? Анткени сыйынууга Аллахтан башка зат жок деп татыктуу деген сөздү айтпасаң эмне болот? Аллахтан эмне жалган болуп калат. Аллахтан башка сыйынылган нерселер көп. Чынбы? Аллахтан башка сыйынылган бут бар, пайгамбар, периштелер, ошолордун баарына адамдар сыйынып кеткен. Бирок ошолор сыйынууга татыктуу эмеспи? Татыктуу эмес. Демек, ла иляха иллаллахнын туура мааниси чыныгы сыйынууга татыктуу Аллахтан башка эч бир зат жок деген маани. Эми бизге айтыш мүмкүн каршылаштар. Силер бул маанини каяктан алдыңар депчи? Бул маанини каяктан алдыңар десе, бул жөнүндө көптөгөн аят хадистер келген. Ушул ла иляха иллаллахнын туура маанисини баяндаган көптөгөн аят хадистер келген. Ошолордон Аллах Таала Куранда айтат: "Залика би анна Аллаху хувал хак ва анна ма яд'уна мин дунихи хувал батил." Залика би анна Аллаху хувал хак ва анна ма яд'уна мин дунихи хувал батил деп бул Хадж сүрөсүнүн 62 аятында Аллах Таала айтып атат. Чынында Аллах Таала бул акыйкат дейт. Аллах Таала чындык, Аллах Таалага ибадат кылуу, кулчулук. Аллах Таала чыныгы илах дейт, сыйынууга татыктуу зат. Ал эми Аллахтан башка сыйынылган нерселердин бардыгы жараксыз деп Хадж сүрөсүнүн 62 аятында айтты. Ошондой эле башка аятта келет, Лукман сүрөсүнүн 30 аятында: "Залика би анна Аллаха хувал хак ва анна ма яд'уна мин дунихил батил." Ошол эле маанинде чын албетте Аллах Таала бул акыйкат дейт. Аллахтан башка сыйынылган нерселердин бардыгы не? Жараксыз деди. Ла иляха иллаллах мааниси, демек туура мааниси ушул аятта тасталган. Аллах Таала акыйкат, чыныгы сыйынууга татыктуу зат, Аллахтан башка сыйынылган нерселердин бардыгы жараксыз деп. Жана ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте, баарыбызга белгилүү болгон хадисте, Муслимдин риваятында жанагы Пайгамбарыбыз ислам дини 5 түркүгө курулган деген, Ошондо биринчиси шахадату алла иляха иллаллах. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок деп күбөлүк берүү деди. Ошону башка бир риваятында келет, Муслимде келет.
Шахадату алла иляха илlallah вал куфру бит-тагут. Ошол Аллахка, Аллахтыла сыйынууга татыктуу деп күбөлүк берүү жана Аллахтан башка сыйынылган нерселердин, Аллахтан башка ваюкфару бима дунаху жана Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баарына кафир болуу деп Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтты. Демек ушул маани туура маани. Эми туура эмес маанилер кандай? Кээ бир адашкан жамааттар айтат. Аллахтан башка жаратуучу жок деп айтат. Аллахтан башка жоктон бар кылуучу жок деп айтат. Аллахтан башка ааламдарды башкаруучу жок деп айтат. Анан ушул туура эмес түшүнүктүн негизинде туура эмес амалдар келип чыгып атат. Аллахтан башка жаратуучу жок деп туруп, анан кийин ибадатта Аллах Таалага ширк кылып атат, ойлуяларга, башкаларга. Анан айтасың аларды, могу кылып аткандарың ширк десең, алар айтат, жок ширк эмес, ширк деген мен ла иляха илlallah деп айтып атам. Кантип мен кылганым ширк болот деп айтат. Ла иляха илlallah деп айтып атасың, сен ошо ла иляха илlallah маанисин туура эмес түшүнүп атасың. Ла иляха илlallah маанисин эмне деп айтсаң, Аллахтан башка жаратуучу жок деп айтат. Демек мен Аллахтан башка жаратуучу жок экенин мойнума алып атам, анда менин кылганым ширк эмес деп айтат. Түшүнүктүбү? Бул ошо туура эмес түшүнүктүн жыйынтыгынан келип чыккан нерсе. Эгерде ошолор туура түшүнсө, ла иляха илlallah деп айткан адам Аллахтан башкага эч бир ибадаттын түрүн арнабаш керек экенин түшүнсө, анда ушул ширкти түшүнүшмөк. А эгерде ла иляха илlalлахтын мааниси Аллахтан башка жаратуучу жок деген, Аллахтан башка ааламдарды башкаруучу жок деген мааниде болгондо, анда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кезиндеги мушриктер аны кабыл кылышмак, аны четке какмак эмес. Анткени бул белгилүү нерсе, Куранда көптөгөн аяттарда келген. Пайгамбардын доорундагы Абу Жахал, Абу Лахаб жана ошондой эле мушриктердин баары Аллах жаратуучу, Аллах өлүм берүүчү, Аллах жашоо берүүчү деп, Аллах асмандарды башкаруучу деп бүт мойнуна алышкан. Чынбы? Аллах Таала Куранда айтат: "Ва инсалдахум ман халакас самавати вал арда ла якулунна Аллах." Эгерде алардан жер асманды ким жаратты деп сурасаң, Аллах Таала деп айтышат деген. Жана Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аларга эмне деди? Силер бир келиме айткыла, ийгиликке жетесиңер деди. Ошондо алар эмне айткының десе, "Кулу ла иляха илlallah." Силер ла иляха илlallah деп айткыла десе, алар жооп беришти: "Ажа'алал алихата илаху вахида инна хаза ла шай'ун уджаб." Чын бул эмне биздин ушунча сыйынган нерселерди, ушунча алихаттарды жалгыз илах кылып койбос керек. Мындайча айтканда, бир эле затка сыйынгыла деп бизди ошол нерсеге чакырып атабы? Бул чынында таң калыштуу деп четке кагышты. Демек мушриктер ла иляха илlallah маанисин түшүнгөн. Алар араб болгон, өтө сөзгө чечен, багындай кыйын сүйлөгөн арабтар болгон. Араб тилин өтө жакшы мыкты билишкен. Ошолор түшүнүшкөн. Ла иляха илlallah деп айтып койсом мен, демек могу бутпарастыгын ташташым керек экен. Могу отко сыйынган, ташка сыйынган баарын ташташым керек экен. Жалгыз Аллахка сыйынышым керек экен деген маанини түшүнүшкөн дагы ошол себептен алар баш тартышты. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам абасы Абу Талиб өлөрүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ага келип, "Кел бир сөз айтып кой" деди. "Кул ла иляха илlallah калиматан ухаджу лака биха индаллах." Сен ла иляха илlallah деп бир сөз айтып койчу, мен ошону кыямат күнү Аллахтын алдында сага мен шафаат кылууга себеп болсун. Бул ла иляха илlallah айткан мусулман деп эметейин дегенде, жанында Абу Жахилдар отуруп алып не деди? "Атаргаба ан миллати Абдул Мутталиб." Сен не Абдул Мутталиб өзүң атаңдын дининен кайтып кетесиңби деди. Алар не мунун маанисин түшүнүштү. Ла иляха илlallah деп айтса, Абдул Мутталибтин дини баардык булардын дини жана Аллахтан башка сыйынып жүргөн нерселери жараксыз болуп калат. Ошонун баарын четке кагасын деген маанини түшүнүштү дагы. Ошон үчүн айтып атат. Сен эмне Абдул Мутталибтин дининен кайтып кетейин деп атасыңбы? Кантип ата бабаңдын дининен кайтып кетесиң деди. Демек ла иляха илlalлахтын туура маанисинде Аллахтан башка сыйынууга эч бир татыктуу зат жок деген маани. Ушул туура мааниси. Эми бул ла иляха илlallah келимеси эки нерсеге курулат. Нафи ва исбат деп коет. Нафи ва исбат. Нафи деген четке кагуу, исбат деген тастыктоо. Бул ла иляха илlallah келимесинин эки түркүгү бар. Ушул эки түркүксүз пайда бербейт бул ла иляха илlallah. Биринчиси ла илаха деген сөз. Эч бир зат илах сыйынуулуучу нерсе жок, чыныгы татыктуу илах жок. Иллаллах, бир гана Аллахтан башка деген сөз бул тастыктоо. Демек мунун мааниси Аллахтан башка сыйынылган нерселердин бардыгыны жараксыз деп четке кагуу. Эч бири татыксыз.
сыйынуунун кандай гана түрү болбосун бир гана ошого Аллах гана татыктуу деп тастыктоо. Ушул эки келимеге ла иляха иллаллах курулат. Кимде-ким ушул нафи ва испатты тастыктабаса анын келимеси күбөлүгү туура болбойт. Мисалы үчүн бирөө айта турган болсо, эми асмандан түшкөн диндердин баары тең туура да, христиандардын дини туура өздөрүнүкү, жөөттөр көздөрү туура, бизки мусулмандар өзүбүзгө туура, алар деле Алла дейт десең, бул эмне? Бул ла иляха иллаллах күбөлүк берген жок ал адам. Не себептен? Күбөлүгүнү бузуп атат. Не себептен? Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баардыгы жараксыз деп ишениш керек. Ал отко сыйынса да, ташка сыйынса да, периштеге сыйынса да, кимге сыйынса дагы Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баардыгы жараксыз деп эч бир шек күмөн санабастан ишениш керек. Бир гана жалгыз Аллахка сыйынган ушул гана туура деп ишениш керек. Жана ошондой эле азыркы күндө көптөгөн мусулмандар ла иляха иллаллах деп айтып коюп туруп, ошол эле учурда мүрзөгө барып оюялардан сурап сыйынганы, паланчы тоого барып, паланчы ташка барып бала сураганы, ошол көз ачыктарга, бакчаларга, оюяларга арнап кан чыгаргандыгы, мунун баштарына кыйынчылык түйшүк түшкөндө ошол жерлерге барып шыпа тилеп сурагандыгы баардыгында ла иляха иллаллах келмеси күбөлүгүнү бузуучу нерсе. Не Аллахтан башка нерсеге сыйынуунун кандайдыр бир түрлөрүн арнап атат. Биз айтып атабыз, ла иляха иллаллах деп күбөлүк берген адам бир гана Аллах гана сыйынууга татыктуу, андан башка баары жараксыз деген ишеним болуш керек. Демек, калимат таухид, ушул таухид келимеси, ла иляха иллаллах келимеси ушул нафи ва испат, четке кагуу, тастыктоо эки түркүгө курулат. Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баарын четке кагып жараксыз деп ишенүү, жана ошондой эле жалгыз Аллах гана ибадатка татыктуу деп тастыктоо. Бул ушул нерсени бузуу үчүн азыркы күндө мусулмандар жаштарын бузуш үчүн чоң Европа батыш жактарда чоң организациялар иштеп атат ушуну. Ла иляха иллаллах келимесинин маанисин бузуш үчүн. Такаруб илал адиян деп коет. Диндерди бири-бирине жакындашууга чакыруу. Ал-адиян ибрахимия деп коет. Мындайча айтканда Ибрахимдин дини, Ибрахим урпактарынын дини дешип, христиандар да кирет, жөөттөр да кирет, баары бир деп туруп, ошолорду биригүүгө чакыргандар бар. Баары тең туура дегенге, асмандан түшкөн диндердин баары туура дегенге чакыргандар бар. Азыркы күндө ушуга окшогон шубхат, шек салууларды интернетте көп таркатып аткан чоң организация кишилер иштеп аткандар бар да. Ошон үчүн биз мусулман адам эң биринчиден өзү ушул нерсени сиңирип, үй бүлөсүнө, бала чакасына, жакындарына ушул нерсени сиңириш керек жүрөгүнө. Аллахтан башка сыйынылган нерсе баардыгы жараксыз, эч күмөн шек санабагын. Кандай сага кооздап, көркөмдөп берсе дагы ал жараксыз, мен ишенбейм. Бир гана Аллах ибадатка татыктуу деген нерсени сиңириш керек. Түшүнүктүбү? Эми бул шейх ушул рукунуну тастыктаган далилдерди алып берди, ошолорду окуйбуз. Биринчи далил, Аллах Таала Кур'анда айтат, Исра сүрөсүнүн 57-аятында: "Улаика аллазина yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba." Алар дейт, өздөрүнүн Раббыларына дуа кылып сыйынышат жана ага ибадат менен Аллах Таалага жакындош үчүн аракет кылышат. Кимиңиз жакыныракпыз деп аракет кылышат. Ар бири Аллах Таалага жакын болууну аракет кылат. Жана Аллахтын райымын үмүт кылышат, Аллахтын азабынан коркушат дейт. Бул аят кимдер жөнүндө дегенде, тафсир алымдар айтат, бул ошо Узейр, Иса алейхиссаламдын апасы ошого сыйынып кеткен адамдар жөнүндө. Ошол Узейр, Иса алейхиссаламдарды Аллах Таала сыпаттап айтып атат. Мына силер сыйынып аткан нерселер, периштелер болсун, пайгамбарлар болсун, алар өздөрү Аллах Таалага ушундай абалда, Аллахтын райымын үмүт кылган абалда, Аллахтын азабынан корккон абалда Аллах Таалага ибадат кылышат деп атат. Эми бул аят жанагы нафи ва испат деген, четке калуу жана тастыктоо дедик го. Ошого кандай далил болот дегенде, алымдар айтат, бул мурунку аят менен Исра сүрөсүнүн 57-аяты десек, 55-56 аятын окуй турган болсок, ошол маани чыгат. Ал аятта айтат Аллах Таала: "Кул ид'у замтум мин дунихи фала ямликун кашфа ад-дурри анкум ва ла tahwila." Айткын о Мухаммад дейт. Аллахтан башка ошол сыйынып аткан нерселериңер, алар силерден бир зыянды да кетире албайт. Жана
бир зыян келсе ошону өзгөртүп да кое албайт деди. Демек бул Аллахтан башка сыйынылган заттардын баардыгын алып алышы ошондой. Эгерде аларга 1000 жалдырасаң дагы сенин башыңа келген зыянды кетире албайт сенден. Жана ошондой эле сенин башыңа келген зыянды сенин башыңа башка бирөө жака өзгөртүп да кое албайт. Алсыз булар. Ошондой экен бул жеринде нафиге далил болот. Аллахтан башка нерселер эч кандай сыйынууга татыктуу зат жок деген ушул аят далил болот. Ал эми жана пайгамбарлар болсо, экинчи аят. Пайгамбарлар жалгыз Аллахка ибадат кылат деген бул тастыктоого далил болот. Аллахтан башка сыйынылган нерселерге баардыгы эч бир пайда да зыян да бере албаса, сага оору келсе ошол оорун көтөрө албаса, оору келсе сенден аны башка жака жылдырып кое албаса, демек ал алсыз, ибадатка татыксыз деген маани. Ал эми мына пайгамбарлар сыйынган чыныгы бул Аллахтала, жалгыз Аллахтала. Ошонун баарын кылуучу бир гана Аллахтала кудуреттүү. Ошон үчүн пайгамбарлар ошого сыйынышат деп айтылат. Бул жерде нафи ва исбат болот. Түшүндүңүзбү? Экинчи аят. Allah Teala Kur'an'da aytты. Ve iz qala İbrahim li abihi ve qavmihi innani bara'a mimma ta'budun illa allazi fatarani. İbrahim aleyhisselam aytып жатат. İbrahim өзүнүн атасына, атасы бутпарас болгон. Атасына жана өзүнүн коомуна айтып атат. Иннани бara'a mimma ta'budun. Чынында мен силер сыйынган нерселердин баарынан аруумун, алысмын деп атат. Оолакмын дейт. Сыйынган нерселерден. Бул ошо нафиге далил болот. Аллахтан башка ла илаха деген сөзгө. Иллаллази фатарани, бир гана мени жараткан зат. Мен ошого ибадат кылам. Бул иллаллах деген сөзгө далил болот. Демек мусулман адам не болуш керек? Сөзсүз түрдө биринчиден Аллахтан башка сыйынылган нерселерден баарынан оолак болуш керек. Ибрахим алейхиссалам сыяктуу баарынан. Жана ошондой эле ошол ширкти кылган адамдардан аруу болуш керек, оолак болуш керек. Түшүндүңүзбү? Бир гана ибадатты Аллахка гана тастыкташ керек. Үчүнчү аятта айтып жатат: "Иттахазу ахбарахум ва рухбанахум арбабан мин дуниллах". Алар яһудилер, насранилер не болду? Өздөрүнүн алымдарын жана көп Аллах Таалага сыйынган салих адамдарын Аллахтан башка сыйынуучу кудайчалар кылып алышты дейт. Бул аяттын мааниси дагы нафи исбатка кийинки аят, андан кийинки аят менен далил болот. Андан уландысында, аяттын уландысында "Вал масих ибн Марьям ва ма умиру илля лиябуду илаха вахида". Алар ошо өздөрүнүн алымдарын жана Аллах Таалага көп кулчулук кылган пенделерине жана ошондой эле Марьямдын баласы Иса алейхиссаламды дагы Аллахтан башка сыйынуучу кылып алды, бирок чынында алар эмне жалгыз илахка сыйынууга буйрулган эле деп атат. Жалгыз Аллах Таала. Бул жерде Аллах Тааладан башка сыйынылган нерселердин баарын четке кагып, алар эмне бир гана Аллахка буйрулган деген сөз келип атат. Бир гана Аллахка сыйынууга буйрулган деген. Бул дагы бул аяттагы ошо нафи менен исбатка далил болот. Бул аяттын тафсиринде келет: өздөрүнүн алымдарына, өздөрүнүн жандай Аллах Таала уббат деп коет, көп илимсиз эле көп Аллах Таалага ибадат кылган таква адамдарына. Ошолорду кандайча аларга сыйынып кетти дегенде, алар эмне айтат? Хадисте тафсири келет: алар бирдекени адал десе алымдары, алар адал кылып алышчу. Арам десе арам кылып алышчу. Кандайча дегенде, ошону арам нерсени адал экенин, адал эмес экенин билип туруп деле алымдары адал десе мейли бул адал кылды деп адал кылып алышкан. Ошону арам экенин өздөрү билишет. Ошондой эле арам нерсени адал десе дагы алар билип туруп ошолорду ээрчип кеткен. Ошону ибадат деп эсептеди. Демек, эмне себептен анткени бирдекени адал кылуу, бирдекени арам кылуу бул Аллахтын иши. Аллахка гана таандык. Аллахка гана моюнсунуш керек. Сен арам нерсени бир алым, канчалык алым болбосун, зына кылуу бул адал деп аткан болсо, тиги алым айтты, мейли арам экенин билсем деле алым айтты деп ээрчип кетсең, бул эмне? Ошолорго моюнсунууда Аллах Таалага шерик кылуу болуп эсептелет. Түшүндүңүзбү? Төртүнчү аятта: "Ва минан нас ман яттахиду мин дуниллахи андадан юхиббунахум ка хуббиллах валлазина аману ашадду хуббан лиллах". Адамдардын ичинде ушундай адамдар бар, алар Аллахтан башка нит, Аллах Таалага шериктерди кылып алышты. Алар эмне? Аллах Тааланын ошол шерик кылган заттарын Аллах Тааланы жакшы көргөндөй жакшы көрүшөт дейт да. Ал эми Аллах Таалага иман келтиргендер, момундар,
Аллах Тааланы алардын жакшы көрүүсүнөн дагы катуураак жакшы көрөт деди. Бул аятта дагы жакшы көрүүдө дагы алар шериктеш кылып атат Аллах Таалага. Ошол Аллах Тааладан башка шериктерини жакшы көргөндүгүнү, катуу жакшы көргөндүгүнү Аллах Таала жамандап атат, айыптап атат. Бул ошо нафиге далил болот. Аллахты ошо жакшы көргөндөй буттарыңар жакшы көрбөгүлө деп четке кагып атат. Андан кийин мына момундарды Аллах жалгыз Аллахты жакшы көргөндүгүн тасдыктап атат. Бул не? Ошол испатка далил болот, тасдыктоого. Бир гана Аллах гана чыныгы ошондой ибадат иретинде жакшы көрүүгө татыктуу деген мааниде. Андан кийин хадисте келет, хадисте алып келди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Мен кала ла иляха иллаллах ва кафара бима ю'бadu min dunillah harama maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla." Kimde-kim la ilaha illallah деп айткан болсо жана wa kafara bima yu'badu min dunillah, Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баарына капир болсо десе деген ишенбесе, четке какса, аны кабыл кылбаса деген. Анын harama maluhu wa damuhu, анын мал мүлкү дагы каны дагы арам болот дейт. Мындайча айтканда ал чыныгы ошол мусулман болот деди. Демек бул жерде кимде-ким Аллахка гана сыйынса деген сөздү айткан жок. Аллахка гана сыйынса жетишиктүү болот деген жок. Сөзсүз түрдө Аллахка сыйынуу менен биргеликте Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баардыгыны жараксыз деп ишенишиң керек. Бир адам Аллах Таалага эч бир нерсени шерик кылбаса, бирок Аллахтын өзүнө гана сыйынса, бирок да ошол эле учурда Аллахтан башка сыйынылган нерселерди четке какпай турган болсо, ал келимеси туура болбойт көбөлөгө. Качан гана ошол Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баарын четке какмайынча, анын келимеси туура болбойт. Бирок мүрзөлөргө сыйынып атса, мазарларга сыйынып атса, бир тавхид ээси көрүп туруп аны билбейм, булар туура эмеспи, мен ишим жок, мен Аллахка гана сыйынам, булардыкыны билбейм, туура эмеспи деп шектенсе дагы болбойт. Эмне? Кескиндүү түрдө ошонун баарын жараксыз деп ишениш керек. Шахадат алла иляха иллаллах, өлүк берүүнүн туура болуш үчүн, тавхидин туура болуш үчүн сөзсүз түрдө Аллахтан башка сыйынылган нерселердин баардыгыны кескиндүү түрдө эч кандай шектенбестен эмне четке кагыш керек. Мына ошондо гана ал адамдын тавхиди туура болот. Эми иншалла бакчыларга барып, көз ачкыктарга барып, жанында кан чыгарып, эме кылгандардын баардыгын жараксыз болбогон нерсе деп ишениш керек. Эми иншалла ушул калимат тавхид, ла иляха илlallah келимеси бул эң негиздүү келиме дедик. Бул келиме жөн эле айтып коюу менен пайда бербейт дедик. Ошон үчүн Табиин Вахб ибн Мунаббихтен сурашкан. Айтат: "Ла иляха илlallah келимеси бейиштин ачкычы эмеспи?" дегенде, "Ооба, албетте бул бейиштин ачкычы" деп айткан. Бирок деген, ар бир ачкычтын анын тиштери бар дейт. Эгерде ошо тиштери бар болсо ачкычыңдын, андан не сага ачат дейт. Эгерде тиштери жок болсо ачпайт деген. Демек бул калиманын да тиштери бар. Тиштеринде ошол калиманын шарттары. Түшүнүктүүбү? Ошол кээ бир 7 шартын эскеришкен алымдар, ошол шарттарын айтып өтөбүз. Биринчиден, эң биринчи шарты илим. Ошону маанисини билиш керек. Бир адам ла иляха илlallah деди. Бирок ла иляха илlallah деген эмне деген десең, маанисин билбейм, мен ушинтип айтып койдум десе, ал пайда бербейт ага. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кимдеки ыхластуулук менен ла иляха илlallah десе, ал бейишке кирет деди. Ошол ла иляха илlallah жөнүндө, фазилет жөнүндө көптөгөн хадистер келет. Ал бейишке кирет, бейиштин ачкычы деген көптөгөн хадистер. Ошол адамга пайда бериш үчүн кандай шарттары? Эң биринчи шарттары ошонун маанисин түшүнүш керек. Ла иляха илlallah деп көөрүп берип атам, эмне нерсеге көөрүп берип атасың? Ошону маанисини билип туруп көөрүп бериш керек. Болбосо пайда бербейт. Жөн ла иляха илlallah деп айтып койсоң, ал пайда бербейт. Түшүнүктүбү? Бир адамга исламга киргизип атасың. Ла иляха илlallah деп айт дедиң. Ла иляха илlallah деп айтты. Бирок ал жөн эле айтып коюп кетти, ал аны менен эле мусулман болбойт. Аны сөзсүз түрдө маанисин түшүнүш керек. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок деген маанини түшүнүш керек. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Фa'lam аннаху ла иляха илlallah." Билгиниң, Аллахтан башка сыйынууга татыктуу эч бир зат жок деп туруп айтты. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахih хадисинде келет. "Мен мата ва хува я'лам анна ла иляха илlallah дахала аль-жанна." Кимде-ким өлгөн болсо, кандай абалда Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок экендигини билген абалда өлгөн болсо, ал бейишке кирет деди.
Качан пайда берип атат? Ошол маанисини түшүнгөн абалда болсо пайда берип атат. Бул биринчи шарты. Эгерде анын маанисин билбесе, бул калима пайда бербейт. Экинчи шарты бул якин. Сөзсүз түрдө толук түрдө шектенбестен, күмөндөнбөстөн ишенген абалда айтыш керек. Бир адам ла илаха иллаллах деп айтты. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок деп күбөлүк берди. Бирок жүрөгүндө шек бар. Балким Аллахтан башка да бирөө бардыр сыйынууга татыктуу деген шек күмөндөрү бар болгон болсо, ал ла илаха иллаллах адамга пайда бербейт. Сөзсүз түрдө эмне? Кескиндүү түрдө эч бир шектенбестен ушул калимага ишениш керек. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Иннамал му'минуна аллазина аману биллахи ва расулихи сумма лам яртабу." Чыныгы му'миндар кимдер дегенде, Аллах Таалага жана пайгамбарга иман келтиргендер, андан кийин имандарында эч бир шектенбегендер, күмөндөнбөгөндөр дейт. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айтат: "Фаман лакита вара хадал хад яшхаду ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадар расулуллах мустайқинан биха қалбу фабашширху бил жанна." Абу Хурайра айтат: "Бул дуалдын артында кайсы бир адамды жолуктурсаң, ал Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок деп күбөлүк берсе, жана Мухаммад Аллахтын элчиси деп күбөлүк берген болсо, ошол нерсени жүрөгүндөн эч бир шектенбей күбөлүк берген болсо, мына ошону бейиш менен сүйүнчүлөй бер" деди. Эгерде жүрөгүндө шеги бар болгон болсо, ошол калиманын туура экен, туура эмес экендигине шеги бар болсо, ал пайда бербейт. Түшүнүктүбү? Үчүнчү шарты болсо, бул ихластуулук. Ихластуулуктан максат ушул калиманы айтып атканда ихластуу болуш керек. Бир адам динге кирип аткан болсун, же бир мусулман адам ушул калиманы айтканда. Башка амалдарында да ихластуулук шарт болот, бирок бул жерде калиманын шарттары дегенде ушу калимага байланыштуу. Бир адам ла илаха иллаллах айтканда ихластуулук айтыш керек дегенде, ал эмне? Мусулмандардан корккон үчүн же башка бир эме үчүн эмес, ушу Аллах Тааланын ыраазылыгын көздөгөн абалда айтыш керек. Мисалы үчүн бирөө кафир болгон болсо, кафир, мусулман адам эмес, кафир адам. Мусулмандар менен мамиле кылыш үчүн ла илаха деп айтып койгон болсо, ал келиме пайда бербейт ага. Мен ла илаха деп айтсам, булар мага жакшы мамиле кылат экен, мага ишенишет экен, ишенишке кирем десе, бул адамда ихлас жок. Ал эмне? Дүйнөлүк максатты көздөп атат. Демек, ла илаха айткан адам Аллахтын ыраазылыгын көздөгөн абалда, Аллахка кулчулук кылган абалда айтыш керек. Ошондо гана ал пайда берет. Төртүнчү шарты бул сыдык, чынчылдык. Ал эмне? Чынчылдыктан максат ошо калиманы айтканда чынчыл, ичиңден жалган эме болбош керек. Калп эле айтып коюу эмес. Ошо жүрөгүң менен тилиң топ келүүсү, ошо ла илаха иллаллах айтканда. Ал эми мунафыктар болсо, эки жүздүүлүктөр, алар сөзү менен айтат, бирок жүрөгүндө жалганга чыгарат. Ла илаха иллаллах маанисинде мойнуна алышпайт, тили менен айтып коюшат. Ошо тилиң менен айтканда жүрөгүң менен дагы ишенген абалда чынчыл болуп ишениш керек. Ана жалган эле айтып койсоң, ал пайда бербейт. Мунафыктар болсо, эки жүздүү болгон, ал жалган чыгарышкан. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Аллаху яшхаду иннал мунафикина лаказибун." Аллах Таала күбөлүк берет, чынында мунафыктар алар жалганчылар деди. Ал ошо күбөлүгүндө алар жалганчы. Эми ихластуулук, сыдык, якин деген үчөөнүн мааниси жакын окшоштук бар да, үчөөнүн маанисинде. Бирок ихластуулуктан максат эмне? Ихластуулуктун каршылашы ширк. Сен Аллах Тааланын ыраазылыгын көздөгөн жоксуң, бул дүйнөлүк максатты көздөп кылуу, ушул ширк. Ушунда аймасы билинет. Ал эми чынчылдыктын, сыдыктын эмеси каршылашы болсо жалган сүйлөө. Сыдыктын эмеси жалган, ширк эмес. Ал эми якиндин каршылашы болсо эмне? Шек. Якин деген эч бир шектенбестен ишенүү да. Шектенсең муну бузуучу нерсе. Чынчыл болуу деген ошону жалганга чыгарсаң, андан эмне? Ошону бузар. Ал эми ихлас деген ол ширк менен бузула турган нерсе. Бешинчиси махабба, жакшы көрүү. Ушул келиме, жана ушул келиме мааниси, далалат болгон маанисине ушул келиме ээлерини жакшы көрүш керек. Эгерде бул жакшы көрүү болбосо, ал дагы пайда бербейт. Ошол сөзсүз түрдө келиме далалат болгон. Аллах гана сыйынууга татыктуу экен. Ошол нерсени жакшы көрүш керек. Аллахтан башка сыйынылган нерселер баары жараксыз экен деп аларды жаман көрүш керек. Алтынчысы болсо кабул. Ошол нерсени кабыл кылуу. Келимени кабыл кылуу. Ошол Аллах Тааланын өкүмүнө, ла илаха иллаллах деген келименин маанисине
адам ошол нерсени кабыл кылуусу. Тагыраак айтканда илтизам кылуусу дейт. Илтизам кылуу деген ушул келиме мааниси ар бирибизге важип, мага да милдеттүү түрдө важип. Ушул келиме далалат болгон нерселердин баары милдеттүү түрдө важип. Мен ошону аткарышым керек деп моюнга алуусу. Эгерде ла иляха илlallah келимесини далалатын моюнга алган эмес болсо, кабыл кылган эмес болгон болсо, анда эмне? Ал исламга кирбейт ал нерсе менен. Түшүндүңүзбү? Бирөө четке каккан болсо, жок, Аллах Тааланын өкүмү ла иляха илlallah айтуу мага милдет эмес. Адамдарга милдет, бирок мага милдет эмес десе. Жана ошондой эле Аллах Тааланын баардык өкүмдөрүнү моюнга алуу. Ажылык фарыз, намаз окуу фарыз деген ошолорду кабыл кылуу, Аллах Тааланын өкүмдөрүн кабыл кылуу. Эгерде Аллахтын өкүмдөрүн четке кага турган болсо, мен үчүн фарыз эмес, бул шарият мага тиешеси жок дей турган болсо, ал адамдын күбөлүгү жараксыз болот. Жетинчиси инкият деп коет, моюн сунуу. Моюн сунуу деген ошону амал катары кабыл кылуу. Моюн сунуу менен жананы кабыл кылдың, туура бул Аллахтын өкүмү деп кабыл кылып мойнуңа алдың, ошондон кийин эми ошону иш жүзүндө амал кылып аткаруу. Амалдан максаты эмне? Ла иляха илlallah келимесин сөзсүз түрдө айтыш керек, сөз менен айтыш керек. Эгерде бирөө айтпай турган болсо, ла иляха илlallah келимесин туура деп баардык алты шартын аткарып келди, бирок мен ошол нерсени айтпайм десе, ал мусулман болуп эсептелинбейт. Четке какса. Моюн сунуудан максаты эмне? Ошол нерсени кабыл кылыш керек. Демек ушул ла иляха илlallah келимесинин негизги шарттары жана нафи ва исбат тасдыктоо түркүктөрү. Ушул келимени сөзсүз түрдө адамдарга ушул шарттары менен баяндап үйрөнүшүбүз керек. Бул келименин мааниси, шарттары жөнүндө кыргызча азыр кыскача мына Сүннөткө багат каналында бүгүн которулуп эме болду. Шарттары, мааниси, түркүктөрү деген кененирээк ушул жөнүндө далилдери менен. Ошо ал 15 барак эле кыскача. Ошону ар дайым үй бүлөгө, бала чакага, тууган урукка окуп үйрөтүш керек. Бул өтө пайдалуу нерсе. Ошону ар бириңиздер иншалла үй бүлөңүздөргө, жакындарыңыздарга бөлүшүп, окуп, үйрөткөнгө аракет кылыш керек. Бул мусулмандын бактысы болгон, түбөлүктүү бактылуу же бактысыз боло турган нерсеси ушул ла иляха илlallah келимесине байланыштуу. Жана башында айтып өткөндөй эле адамдар экиге бөлүнүүсү, мусулман кафир болуусу, бейиш ээлери, тозок ээлери болуп бөлүнүүсү, жер асмандын турган себеби баардык ушул ла иляха илlallah келимесине байланыштуу. Качандыр ла иляха илlallah жок болуп кеткен болсо, анда жер асман баары жок болот. Адамзаттын баары жок болот, кыямат башталат. Ошон үчүн бул калима ошондой негиздүү экен, ар бирибиз үйрөнүшүбүз керек. Аллах Таала баарыбызга ушул ла иляха илlallah келимеси менен амал кылып жашоону насип кылган болсун. Жана акыркы сөздү ла иляха илlallah келимеси кылуусун насип кылсын. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайр халқи Мухаммад ва ала алейхи ва сахбихи ажмаин.